Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, биздин Муз ТВ каналдын көрүүчүлөрү, жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн биз 30 Адырдабыз, Кара Суу району, 30 Адыр айылы. Ушул күрөң кашка, баасы жеңил атты, достор, сиздердин назарыңыздарга чыгаралы. Ушул 30 Адырда турган улактын аты сатууга чыгып атат. Тектүү аттын линиясы экен, достор. Азыр теги кандай экенин аттын ээси Такал акадан сурайлы. Такал ака маалыматтыр берсин, аттын кандай экенин, улакка кандай чабылып жүрөт, ошол боюнча маалымат алалы. Такал ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Жакшысызбы, ака? Жакшы, өзүң тынчсыңбы? Тынчсызбы? Жакшы. Бүгүн күрөң кашканы чыгардыңыз. Күрөң кашканы сатыш керек болуп чыгардык. Таза кыргыз жылкы экен, ака, а? Ооба, таза Көрүнүшү. кыргыз жылкы. Тектүү линия деп атасыз. Эми тегин айтып неме кылып бизге берчи, ака. Тектүү деп ошо келген да, Жалал Абадтан келген, ошо дакан урук деген эле. Дакан урук. Дакан урук деп алганбыз. Ака, бул Акча керек болуп сатып атабыз эми. улактын сезонунда сатууга чыгарыпсыз. Акча керек экен да. Ооба. Срочно акча керек болуп, пулунан жеңилирээк эле коюп атабыз. Өзү аттын жашы канча экен? Маалымат бериңчи. Жашы 3 асы. 3 асы. Ооба. Жазга 4 болот. Жазга 4 болот. Ооба. Быйыл суутуп жакшы чаптыңызбы? Суутуп ушу жаш бала укам чабып атты. Укаңыз чабат да. Ооба. Улагы жакшы. Улагы жакшы. Ооба. Үйүрү дагы бар деп алганбыз. Мен үйүргө коюп көрбөдүм аны. Үйүргө коюлуп атат. Сиз койбодуңуз, Жок, а? мен койбодум. Үйүрү бар деп алгам. Өзү аттын мындай немеси кандай? Тарбиясы жакшы келип, Тарбиясы жакшы. тарбиясы жакшы, а? Ооба, жакшы тарбиясы. Жеп ичиши, тарбиясы бар жогу жакшы. Уруулору, жылуулору бар жайында. Бар жогу жайында. Эки жака бурчу экен ошол жерден. Оңго, солго. Топко кирген чыкканын бир немеси айтып бериңчи, экен, мүнөздөп бериңчи. Топко жакшы кирип чыгат. Жакшы киреби? Жакшы кирип чыгат, а. Баягындай коркуу сезимдери Жок, жок аттын. Ондой жок. Топко жакшы. Жеңилдиги кандай экен? Жеңилдиги. Жеңилдиги орто. Орто. Оор эмес, өтө курч эмес, орто жүгүрөт. Орто жүгүрөт, а? Ооба. Буту колунун тазалыгычы? Таза, таза. Бут колу таптаза, төрт казыгы таза. Төрт казыгы таза. Эч кандай проблема жок. Жок, бутунда проблемалар жок. Ден соолугунда, жеп ичишинде. Анан андай көрөлүчү. Такасы сал эскирип калыптыр, а? Такасы эскирип калды, а. Шишик пишик кандай? Жок, ондойлор жок. Ошоно тебеленген биректе, улакта тебеленген шрамдары бар. Ака, топко киргенден кийин ортодо жакшы турабы экен? Жакшы турат, а. Баягындай артка кайтуу. Жок, арка кайтпайт. Назад жок. Жок, ондой жок. Бастырчы, укам. Азыр ушундай сууту келип, неме болуп калыптыр да булат, а? Ооба, сууту келип жакшы эле. Чабып Таяр көрүп эле. ала берсе болот. Ооба, чабып көрүп алса эми болот. Күрөң кашка дакандын уругунан экен, достор. Көрүңүздөр, азыр мына көкүрөк омуроолорун силерге сооруларын көрсөтүп коеюн. Аттын түзүлүштөрү. Жооштугуна жооп бересизби, Дакал ака? Жоош, ат жоош. Дакал аканын даканы. Бастырчы нары. Адамга кандай кароого? Кароого жоош, мындай келип, жанына келгенде кичине мынтип кошкорунуп турат. Анан мындай кармап алгандан кийин мингенде жоош. Жоп жоош дейм. Ооба, кулак чапырбайт, просто кошкурат кичине. Эки жака буруп койчу дагы. Күрөң кашка. Дакан. Бияка. Ака, дагы бир коёруп көрбөйлүбү, а? Ылдыдан бир чаап көрчү. Өткөр, оң жака өткөрүп койгун. Камчы сүйөрбөйт окшойт, ака, а? Камчы анча деле сүйөрбөйт, а. Камчы сүйбөйт. Айда. Дадыл эле чуркайт экен, ака, өтө. Жакшы чуркайт. Жакшы чуркайт экен, а? Кое берчи дагы. Ооз жумшак эле, а? Ооз жумшак, а. Токтот. Жаныбар, мына, дакан. Баасын канча дедиңиз, Дакал ака? Баасын жакын 250. Жакын жери. Ооба. Бир кагып койчу. Жылоосу. Бийик жазыштары жакшы экен, а? Жакшы, а. Үстүндө жоорпору жок бекен? Жок, жоорпор жок. Жакшы, дакал экен. Бунун баасын 250 дедиңиз ошондо, э? Ооба. Кайсы номерге чалыш керек? 505 505 13 13 00 85. 00 85. Соода жүрөт. Ооба. Мына, достор. Үйүрү бар экен, улакка чабып көрүп алат экенсиздер. Аттын турушун көрсөттүк. 30 адада турат. Кимге жаккан болсо, номерди экранга жазып койдум, туугандар. Дакал акеге чаласыздар, даканды сурайсыздар. Соодага береке дейли анда, ака. Майли. Ишиңизге ийгилик. Рахмат. Болду.